5 ноябрь күнү адам үрөйүн учурган кырсык жүз берди. Бишкек шаарынын Чыңгыз Айтматов проспектисинде жол кырсык катталып, андан 5 адам мерт кетти. Маалыматка караганда таңкы саат 4:15 чамасында Toyota Camry унаасы катуу ылдамдыкта бара жатып, бир багыттагы Toyota East унаасы менен сүзүшкөн. Андан кийин Camry унаасы башкаруусун жоготуп, каршы багытка чыкканда башка бир Toyota Camry унаасы менен кагышкан. Окуяга күбө болгондор ал унадан 4 жигиттин сөөгүн алып чыгууга үлгүрүшкөн. Ал эми өрттөнгөн унаанын 1995-жылы туулган айдоочусу тирүүлөй күйүп кеткен. Ал эми бүгүн 6 ноябрга караган түнү Бишкек-Ош унаа жолунун 457-чакырымында жол кырсыгы катталып, ал 10 адамдын өмүрүн алып кетти. Маалыматка караганда окуя Жалал Абад облусунун Таш көмүр шаарында катталган. Honda Step үлгүсүндөгү автоунаа менен MAN үлгүсүндөгү газ ташуучу автоунаа бетме-бет кагышкан. Анын натыйжасында жүргүнчүлөрдүн бирөө да аман калган эмес. Каза болгондордун арасында 6 айлык бала да болгон. Жүргүнчүлөрдүн 8 ошол жерден жан берип, 2 ооруканадан каза тапкан. Маалыматка караганда алар Өзгөн шаарынын тургундары, Россияга мигрант катары бара жаткандыгы айтылууда. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын патрулдук милиция бөлүмүнүн маалыматы боюнча, катталган кырсыктардын басымдуу бөлүгү мас абалында унаа башкаруунун, тез ылдамдыкта жүрүүнүн, жөө адамдар өтүүчү жерлерде эреже сакталбагандыктын кесепетинен келип чыгууда. Жолдан чыгып кетип, уктап кеткендери бар. Основной бизде Бишкек-Ош жолунда көбүнчө мына правжилдер, оң рулдуулар жол кырсыгын жасап коюлат. Келатып, встречный көрбөй туруп, встречныйга чыгып барып туруп сүзүп атат. Скоростной жана степ, вагон, жындайларчы. Эми ошолорго атайын биз катар балдар койдук. Ош облусунда үстүбүздөгү жылдын 10 ай аралыгында 635 жол кырсыгы катталып, 116 адам көз жумган. Ал эми 1114 адам ар түрдүү жаракаттарды алышкан. Ал эми Ош шаарында 10 ай ичинде 338 жол кырсыгы катталып, 9 адам көз жумган. 452 адам денесинен ар кандай жаракат алган. Тилекке каршы жүздөгөн адамдардын өмүрүн алып келген кырсыктардын себепкерлери дайым эле татыктуу жазасын ала бербейт. Мындан улам жол эрежесин сактабаган жарандардын жоопкерчилигин күчөтүү маселеси Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында да талкууга коюлган. Бирок азырынча андан жыйынтык чыга элек. Бул штрафты көтөрүү боюнча көтөрүлгөндө биз мас абалында айдагандарга буга чейин эле 10 000 сомдон штраф салдык эле, бирок жарандарыбыз аны деле көзгө илбестен эле баягы ичкени ошол бойдон калып ичишип, ошо жол кырсыктарына кабылышып атат. Мен да ушул ойго кошулуп аттым, эгерде жол кырсыгын жасап, адам өмүрүнө алып кеткен жол кырсыгы болгон мезгилде ошол айдоочуга карата өтө катуу чара колдонулсун. Анын айдоочулук күбөлүгүнө өмүр бою ажыратылып, эгерде керек болсо, иш болсо отургузууга чейин түрмөдө. Себеби бул жерде бир адамдын өмүрүнү жок кылып коюуга барып атат. Үстүбүздөгү жылдын 10 ай аралыгында Кыргызстанда 5990 жол кырсыгы катталган. Анын кесепетинен 933 жаран каза таап, жаракат алгандар 8536 адам болгон. Жол кайгыл кызматынын жетекчиси Талантбек Исаевдин 18 октябрда өкмөттүн жыйынындагы айтымында, былтыркы жылга салыштырмалуу транспорт кырсыктарынын саны 29,9% өскөн. Чынарбек Алипбеков, Шакрух Иминжанов, Ош Бирим жаңылыктары.